бизде азыр ушундай проблема болуп атат эме подростоктор жаштар өзүн суицид кылып өлтүрүп аткандарын менин оюмча мындай бизден биз чоңоюп кел атканда биз кичинекей кезден кичине подростковый эме болуп атканда бизде мындай өзүбүз кичине алмашып баштайбыз башка эме сырттагы эме факторлорду өзүбүзгө жакшы ну принимать этебиз анан ушинтип өзгөрүп келеатканда менин оюмча биздин мугалимдер ата энебиз бизге мынтип жакшы эмелерди айтып баштаса биз ошону принимать этебиз а кээ бирки ата энелер и мугалимдер деле бизге кичинекей кезибизден бери айтат ну типа жакшы окуш керек беш алыш керек депчи анан типа мындай жаман болбош керек деп анан кээ бирки ата энелер катуу урушуп урушуп салат даже мындай көптөр бар да түшүнбөйт жок түшүнбөйт эмес эми алар айтат конечно эми балам жакшы болсун деп бирок көбүнчө урушуп салышат анан балдар ата энелерине айткандан коркуп эчтеке эметип өзүндө мынтип кармашат да анан эч кимге айта албай потому что баары эле эме урушат деп ойлоп а бизде болсо ушундай самый такой возраст когда мы все ну мындай прям глубоко воспринимаем а ошол моментте мындай сүйлөшүп мугалимдер деле ата энелер деле мындай кичине жумшак эметип сүйлөп эметип койсо деле көбүнчө суицид ну в случае суицидов жок болмок деп эсептейм